Биз азыр сиздер менен Олокон турак жайында турабыз. Азыркы учурда мен биринчи блоктун ушул фундаментинин үстүндө турам. Эгерде кааласаңыздар, ушул биринчи блоктон бир комнат, эки комнат жана үч комнат квартиралардын кандай бүтүшүн сиздерге көрсөтүп берейин. Анда жүрү, кеттик. Мынакей, достор, сиз менен Олокон турак жайындагы бир комнат квартиранын азыр ичинде турабыз. Бул 51 метр квадрат. Кирип келгенде өзүңүздөр көргөндөй эле өтө кенен холл болот, почти 7 метр квадратка чейин барат. Ал эми бул жакта кошулган санузел болгондугуна карабастан, 6 метр квадраттагы кенен санузел болот. Жана ошондой эле залы 19 метр квадраттагы. Жана биз кирип келген кухнябызды карап көрсөк, мына ашканабызды, бул жакта 17 метр квадрат болот. Дагы балконун кошуп алганда толугу менен 20 квадрат метрге чейин барат. Ушул жерден шаардын көрүнүшүн көргүңүз келеби? Андай эмесе, мына байкасаңыздар болот.